Ассаламу алейкум ардактуу замандаштар жалпы кыргызстандыктар үй издөөчүлөр дайымкы тез кабардын күйөрмандары романстар ба. сиздер тез көрүп жатасыздар сиздерге кезектеги маадынын центринен сатка коюлган дагы бир үйдү чагылдырып бермекчибиз акырын жүрүп келдик оштон чыктык түз эле мадыны көздөй жүрдүк дагы мына бул сиздер көрүп турган арзан дүкөнүнүн жанына келдик көрүп турасыздарбы арзан дүкөнү Азық түлүк түз сол солк капталга мына ушул жерден бурулат екенбіз ниязов абдусамат көшесінде ескі, ескі гос тарапқа жолды бойлап бойлоп эч бұрылбастан бурулбастан жүрөт экенбиз жүз же төрт жүз метр жүреміз бүгінгі шығарылышта сатқа қойылған гос артқы тарабындағы төрт бөлмелі үйге киребиз бұл жерден білесіздер андан ары жүрсеңіздер мектепке барасыздар түз эле мадынын базарчигине алай тарапқа жүрөсүздөр ал жака жүрбөйбүз солго ниязов абдысамат көчөсүн бойлоп түз кирип бара беребиз кана жүріңіздер? ой туғандар, жана сіздерге айтқандай арзан дүкөнүнөн сол қапталға бурулдук абдурасул көчөсүн бойлоп түз эле бери көздөй жүрөсүздөр дагы эски госплем имаратыны аябай жакшы билсеңиздер керек мына бул көріп көрүп турган ә, заборду бойлоп жерден кайрадан солго буруласыздар түз эле жүрөсүздөр жыйырма беш отуз метр жүрсөңүздөр бүгүнкү чыгарылышта сатыкка коюлган оң капталдагы чекчейип забор менен турган воротасы менен турган мына бул үйгө келесиздер көрүп турасыздарбы экрандан алыстабай туруңуздар ассалому алейкум кандайсыз ага жакшы амансызбы аага кызматка чакырган экенсиз келип калдык тез кабар каналы буюрса үйдү сатыкка коюптурсуз оба үйүңүз аябай жакшы жерде жайгашып го мына бул жер а А, светтер келіптір мына мндай мамышалар бүт баары негізінде қойылып тұр, Су қандай аға? свет су бар бар Бұл жерде тетіге баш булактын шарқырап баягы тунук суусу тынбай керек бултын сусы ага. булактын сусы ең негізісі. Жүріңіз ага Заборды тосып тұрсыз бұл ооба ооба узунунан жердің аянтын айтыңыз үйдің аянтын дегендей забор тозылған үй бижякта дагы кичине кошул кошумча жери бар тогузн фактически демек андан көбүрөөк деңиз туугандар мына бул көчө тарабы заборду куруп даяр кылып коюптур фундаментин көрүп жатасыздар азыр ичкери кирип даг көргөзөбүз тэтиги край мамычага чейин барасыздар андан бери жыйырма ал эми бул жагы болсо фактически чоң дейт тэтиги соседтин үйүнө барат да ага забор сизге карайбы ооба жакшы жүрүңүздөр ичкери кирели үйдүн узунтурасын сегизге ондо деңизби көрүп турасыздарбы жогорку тараптары шифр сырты бекем кыштан ә, тетигиндей кылып бөлүк бөлүк кылып кыскасы подвал бар экен демек а подвал бар экен жүрүңүз ичке кирели воротаны тұрсыз жаңы эле ворота даяр экен эки ачмай экен қапталында мынандай ачмайлары менен жергенен кенен аға ага бул жагы жер аябай кенен бул жагы жер енен туугандар көрүп атасыздарбы мына бул забордун фундаменти аны айтпай эле көрүп дароо эле байкаган болсоңуздар керек ылдыйкы адам жогорку тарапка чыгат деп ойлобойсуздар жогорудан түшө турган адам дагы ылдыйга түшө албайт алдыңкы соседтин короосуна чейин барат экен бул жагыңыз э тетиги иштейби суу баш булактын суусу ушул жерде деңиз үйдүн узун турасы туугандар сегизге он бул жагыңыз сегиз окшойт бул жаг сегиз пластик терезелерди коюптурсуз узуну он фундаменти мына көрүп турасыздар жерге карап баардыгын уровеньге келтириптир агабыз күн батыш тарабында эки терезе турат пластик терезелер ашмай терезелер мына ушундай жүрүңүз ага бул жерде бир аз ә, стояка кылып төшөсө даяр экен да унаа токтотконго жана башкага ой жер кенен го бул жагы бак деңиз тетиги жагында чакан анар бар экен бул жерде шабдолу бар экен тетиги жериңиз бир аз күйүп кеткен окшойт бар жогы бар суу бар экен ошол жакта сугарганга тоокана дагы бар экен кошумча навестер бар экен аны дагы көрсөтөбүз туугандар сиздерге ачып көрсөтүп коеюн мына бул үйдүн ичкерки тарабындагы суу көрүп атасыздарбы агып атат токтобойбу ага жокжок круглосуточно всесезон ушул жерде Жерді көрүп атасыздарбы кааласаңыздар бул жагына мал саласыздар кошумча құрылыш кыласыздар қандай объект салсаңыздар өзіңіздер қалағандай каалагандай қалшап калчап сала бересиздер жерди көрүп Бұл жағы жагы суунун кенендигинен мынамндай чөптөр өсіп, бардығы жайында болуп қалыптыр. а бул жагы кошумча жанагы сиз навес канча Қақа? канча болуп калды мунуңуз узун туурасын анда мен жолды айтайын аға. узуну болжолдуу албетте туугандар сегиз ал эми туурасы үч жарым навес бар екен, бұйын тайымдарды койгонго андан ары фундамент қойып тұр коюптур навести 2 қалат кабат 1 қалат қылып, құрып куруп койсоңуздар болот экен ажаткана тоокана бак кыскасы мына ушундай чакан жерде дыйканчылык уюштурсаңыздар дагы жер кенен екен, су кенен екен дегендей мына анандар, анарлар көчөткө быйыл түшүмгө кирип калыптыр э алдыбы жедиңиз шириннен бекен ширин мынакей алма шабдолу анар дегендей туугандар сосеттер кандай болду ага соседтер жакшы бүт баары келип айланаларын тосуп уже бош жер деле калбаптыр айланадачы жүрүңүз анда ичкери кирели үйдү көрсөтөлү 8ге он болгон чакан үй канча бөлмө болду ага ичинде төрт 4 бөлмө бир комната подвал бар подвал дагы жаңа сіз айтқан подвал азыр күлючтөнүү экен негизи буюм тайымдарды банкаларды кышкы тамак ашты ушул жака койсо болот ооба көрүп турасыздарбы ичкер киребиз мына мындай бурон эшиктер коюлуптур ключтөнө турган эшиктер андан ары кирип бара беребиз алдыңкы тараптары дагы бүт баары пластик терезелер коюлуптур аква жүрүңүз ага ичкери кирели бисмилла төрт комната деңиз э а бул жак типа летний тапчаң кылган экенсиз да салқын болсо керек аябай бұл жақта күн батып жана башка болгондо көрүп атасыздарбы туугандар тапчан дспдан экен узун турасын аға бол жолды айтайын болбосо жолды айта берейін сіздерге туғандар турасы төрттен ашық, ал эми узуну болсо где то алты киргенде эле сол капталда мынамндай бөлүп летний тапчан қойып тұр коюптур ушул жерде тамақтанып ушул жерде телевизор көріп дегендей алдыңғы тарабында қапталқы тарабында екі терезе тұрады пластик терезелер подоконник заневеска дегендей ал эми дубалдарды көрүп атасыздар жидкий обойлор мына мындай жаңы эле бүткөрүлүптүр жогорку тараптары болсо пластик жабдыктар менен жабдылып светтер коюлуптур көрүп турасыздарбы плинсустарга чейин тұр. жашаса болот жашаганга даяр дагы мн үй жүрүңүз ага оң капталга жүрө берели бул жақ кирме шықма деңіз э зимний бөлме екен да печка даяр екен кафейденый екен рабочий печке сразу көмірді салса ысытат деңиз ооба көрүп атасыздарбы тамак аш кылса дагы сол ага ушул жерде туғандар бөлменің ұзын бөлмөнүн сіздерге бол болжолду айтайын үш жарымга үш жарым болгон бөлмө терезе пластик терезе занивеска жидкий обой потологы дыйпдан екен аны дагы үстіне ақтап краскалап тұр светтер коюлуптур хайтек қойылып тұр мына мындай кирме чыкма болсо дагы ал эми ичкер кирсек бул жагыңыз уктоочу бөлмө деңиз аябай ысыса керек тетиги отту жагып көмүрдү салып койсо бул жагыңыз ташкент ташкент деңиз күн чыгыш тарабы туугандар ага мына мындай гүлдөрдү коюп коюптур күн түз эле ушул жактан чыгат мынабул сиздер көрүп турган терезеден бери көздөй тиет дегендей кышындасы жайындасы жана башка бөлмөнүн ичкерки полу дспдан экен обойлору мына мындай жидкий обойлор өзүңүздөр көрүп тургандай ар бир бөлмөнүкүнү өзгөчө стилде кылып жасаптыр а жогорку тараптары дыпдан светтер коюлуптур точкалар коюлуптур кадимки жашоо жүрүп жаткан үй туугандар жүрүңүз ага аркы бөлмөңүзгө чыгалы бул жакта мейманкана болсо керек менимче мейманканабыз калды түз эле ачабыз бүт баардык эшиктер хайтег эшиктер экен агамдын бир аз буюмдары бар экен бул жакта туғандар мейманқана ұзын турасы төрткі алты болгон мейманкана экен көрүп бұл жақты мұна ұндай дуалдарындағы пластик жабдықтар менен жабдып потологуна мұна ұшындай заман заманбап жабдықтар менен қоздып жасаптыр плинтустар коюлган завескалар тағылған мейманқана төрткө 6 болған күн батыш тарабында бір терезе пластик терезе подоконьник полуны болсо мондай дспдан қылып қойыптыр. үстүнө келесиздер лактайсыздар краскалайсыздар даяр экен үстүнө килемди саласыздар жашай бересиздер точкалар коюлуптур тұр коюлуптур эшиктер тұр дагы эмне керек ага жашаш керек деңиз бир гана жүрүңүзчү кааласаңыздар келип өзүңүздөр каалагандай кылып бир катар ремонт деле кылсаңыздар болот жана башка кылсаңыздар деле болот кыскасы мына ушундай ага жүрүңүз сыртка чыгалы сиз менен сыртта сүйлөшөлү сыртта маектешели могу соседтер кайсыл жактан ага алай чоң алай алай чоң алай көбүнчөсү демек беш кошкон эл экен ооба туугандар көрдүңүздөрбү унааны бул жака токтотосуздар қаласаңыздар хоо менен деле кааласаңыздар жүк ташуучу унаа менен деле кирсеңиздер кенен кесир кирип чыга турган жер бар экен мына местаны караңыздар арка кылып койсоңуздар дапдаяр экен мына алдына забордон тартасыздар бери көздөй даяр кышкы унаа токтотучу жай болот экен тетиги мамыч аям сизге карайбы ооба даяр кары бар екен аны дагы алып иштетип қоясыздар өзіңіздерші светтер келиптир су бар екен жол бар e, екен үйді көрдіңіздер печкесине чейин бар екен сүйлөшөсүздөр қысқасы аға документтер кандай болду документтери так так да, андан проблема ма жоқ жоқ басын қанша деп атасыз басын отуз сегиз отуз сегиз миң доллар эми кем болот да андан түшүп бересіздер да реальный алам дегендей деген. бериебиз мектеп балабақша садик қандай болды аға бұл жерде мектеп мадыны мектебі бар тетиги центрге шығады ооба кааласа мадынын базарчигине барат деңиз қанша болды мынау мына арзан арзан дүкөнүнө Бұл жолды айтыңыз үч жүз төрт жүз метр болса керек жолға чейин беш жүз метрге жетпейт деңиз жакшы түз эле чыгасыздар кааласаңыздар арзан соода дүкөнүнөн десеңиздер дагы болот строй материалдарды ошол жерден кыласыздар анын аркы тарабында мадыда буюрса жаңы супермаркеттер дагы түшүп жатат базарчикти айтпасам дагы билесиздер негизгиси ош алай трассасынан беш жүз метрге жетпеген киресиздер мына бул жаңы конуштагы жашоого даяр чакан үйгө килесиздер туугандар отуз сегиз миң доллар кеми бар дейт варианты барбы жокпу ага вариант жок ошол мага акча керек болуп атат наличие сатасыз об тез арада чала экранға ағамдың номерін қамтайым, мен сіздермен менен коштошом келесиздер көрөсүздөр келишсеңиздер албетте аласыздар жері, жери жері жери аябай аябай соның жерде экен Бір заборды қараңыздар үйді үйді қараңыздар, андан ары кошумча курулушту жашайсыздар